Жаз жайнап дарах бүрдөгөн, жаң шанып куштар үндөгөн. Өзгөчө кооз керемет өзүн, күн ичи гүлдөгөн. Булактын суусун жектеп, бактарак өскөн миңдеген. Ичинде жалгыз ак кайын, имени эч ким тийбеген. Көркөмүн ошол кайындын мен жеткирең албайм тил менен. Адамдын баары жактырат, адам жок аны сүйбөгөн. Миң кишиден бир киши мээсине акыл кирбеген. Балталап кирди кайынды, башы жок айбан билбеген. Балтанын орой күнүнөн булбулдун токтоп мукама. Чылпылдайт кайын көз жашы, чыгарып муңдуу ызана. Жабыда бүтүн айдана, жалдырап тиктейт бүтана. Кулады жерге ак кайын, кулачтап жерди кучагы. Ал менен кошо өзөндөн ажайып кооздук узады. Балтанын сабы дал ушул кайындын болчу бутагы. Абалын ойлоп элимдин ак кайын түштүң эсиме. Кайдыгерлик той кыргыздын кара көп болду бетине. Баба арбагын сыйлабас балтабайлардын доңесине. Түндүк менен түштүк деп түгөл бөлүп экиге. Обулустардын ырбаты оюнча бөлгөн жетиге. Керемети түгөнүп кенибиз кетти сатылып. Жердеп келген бабалар жерибиз кетти сатылып. Эл ишенип шайлаган эрибиз кетти сатылып. Бергендин кылып кызматын бегибиз кетти сатылып. Оокат издеп кайран эл оруска кетти баш уруп. Кул болуп калдык канчабыз, кууса да колбой таш уруп. Өз мекенден өзүбүз өзгөлөргө басынып. Ыйман намыс болбосоң ал адам эмес макулдук. Кытайга берген туруштук кыргыз эл элек атулдук. Ачтырып чала бир көзүн, айкөлдүн казып күмбөзүн. Ала тоо кутун качырып жырткычка кеттик айланып. Жыра тартып ашынып камчыга сап болчулар кай жакта жүрөт жашынып. Жалынды жигит чыкса эле жайлаган каң ашыгып. Кыргызга кыргыз буттосуп кырчаңгы болдук кашынып. Кыргыздар турса каны бир, орусту сүйүп баары бир. Башчылыкка чакырып акыйкаттык жогунан, акмактардын огунан аксылык жаштар атылдык. Адилет чындык жок үчүн алишти койдук жашырып. Жалаң акча дей берип жан дүйнөбүз ачынып. Башынан балык сасый дейт башчылар баштап сасыдык. Мине эрген ат жок бирөөлөр ит менен жүрөт самсалап. Жегендер тонуп өлкөнү жип менен жүрөт чалкалап. Жетимдер жүрөт ач курсак подвалга башын калкадап. Көпөстөр жүрөт кап курсак көчөгө куруп салтанат. Илинип алган мандатка ишенчин элдин аркалап. Тополоң ушул саясат тозокту көздөй алып барат. Кошоматка сөз да жок кош бутту жалай чампалап. Балтага сап болчулар бактысын элдин талканап. Кайындай кооз өлкөмдүн булар тамырын жатат балтада. Өз тамырым балталоң өзгөчө бизде күч алды. Өс албай ошол себептен өлкөмдүн буту тушалды. Элиме айтпай кимге айтам эңшерген күйү тызамды. Кейиштүү булуш тууралуу келтирип көрсөм мисалды. Төрөлгөндө жашоого төбөмдөн жарык күн көргөм. Эң алгач тилим чыкканда энемдин тилин үйрөнгөм. Өз тилин жарды дегенге өрттөнөт ичим күйгөндөн. 1,5 миллиард Кытайдан бир манасчы чыга элек.
Köbüldür çıkkan orustun Tökmesin hiç kim ugalek 500 min rısab dastandı Bezildep güntün aytkandı Kırgızdan başka el tuvelek Aytu uçun akın manasçı Azırdan olsun ciyelek Caşkarı bir dey bul tilde Cardı dep çetke kakbasa Özünü nene tiline özdür balta çappasa Kaydı gerlik calp oluk Kaşandıkta basbasa El buzar eki cüzdüğü Eşigin eçki maçbasa Mansap korlor namısın Mansap üçün satbasa Saya sattın sasıgan Sazına kırgız batbasa Batırgan dalay çetelde Babalar suygön mekende Urbaka taza saktasa Tümkü kulüplarda muştaşbay Sayınıp kiley cıttaşbay Abirin yaşlar çaçbasa Uşunun bağrı sebepker Ulu ucurt basbay aksasa Korrupsiyalığın ölködön katurak cılat taşbaka An için medrese menen mektepte Biriktirip taştasa Bilimdüğü canan imandın Böböktör çıkmak taptaza Çınığı yaşlar uşul dep çın dilden verisek akbata Uluttun cok olusunan Bizde uşular saktay saktasın